Assalamu alaikum, урматтуу тез кабардын көрүүчүлөрү, амансыздарбы? Кутмандуу күнүңүздөр менен жалпыңыздарга. Урматтуу мекендештер, карман орозуңуздарды Аллах таалам кабыл кылсын. Баарыңыздарды куттайбыз. Бүгүн биз Москва шаарында Красный Ворота метросуна келдик. Бул жерде Бекболсун тууганыбыздын стоматологиясына келдик. Көп кызматтар акысыз болуп жатыптыр, туугандар. Аз сиздер экрандан алыстабай биз менен чогуу болсоңуздар, биз сиздерге толугураак маалымат алып беребиз буюрса. Ассаламу алейкум. Валейкум ассалам. Кандайсыз? Жакшысызбы? Рахмат. Жакшы, рахмат. Өзүңүздү тааныштырып, эми мекендештерге кичине маалымат берсеңиз. Ассаламу алейкум, урматтуу Москва шаарында эмгектенип жаткан мекендештер. Баарыңыздарды ый ороз айыңыздар менен куттуктайм. Менин атым Бекболсун болот. Москва шаарында көп жылдан бери тиш доктор болуп иштеп келем. Кудайым буйруса, Аллах таала жакшы иштерге кылууга мени себепчил кылыптыр. Кудай буйруса, өзүмдүн кесибим боюнча кыргыз элине, жерине кызмат кылайын деп чечтим. Ороз айында. Ороз айында. Мухаммед пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам мындай дейт: жакшы иш кылуу менен жарыш кыла дейт. Жакшы иш кылып, соопторду көбүрөөк иштегенге азыр аракет кылып жатабыз. Кудай буйруса дагы келечекте аябай чоң пландарыбыз бар, максаттарыбыз бар, көп жакшы иштерди кылабыз, Кудай буйруса. Аллах ийгилик берсин. Рахмат. Анан дагы Рамазан айынын ыйык орозу, Рамазан айынын ыйык урматына Кудайым буйруса бизде кыргыз элине, Москва шаарында иштеп жаткан мекендештерге баарына мисалыга шарты жок болуп, же болбосо кредитинен ашпай, же болбосо семьясынан ашпай, же болбосо айлыгына жетпей кыйналып аткан мекендештерибизге Москва шаарында 30 адамга бекерге пломба коюп берейин деп чечтим, Кудай буйруса. Машалла, өтө сонун. 30 адамга бекер пломба коюп берем, Кудай буйруса. 5 адамга тиши кыйшак болсо, баарына бесплатный брекет коюп берем, Кудай буйруса. Анан дагы 7 адамга имплантация орнотуп берем тишине. Импланттан тиштин сөөгүнө имплант сөөгкө болт менен имплант бурайбыз, южный корейский имплант. Ошону бурайбыз, кийин үстүнө коронкалар кийгизип, полный под ключ бүтүрүп беребиз. Бул 7 адамга, Кудай буйруса. Дагы эң негизгиси, Москва шаарында өзүңүздөр көрүп атасыздар, биздин улгайган ата-энебизге окшогон адамдар аябай көп. Тиричиликте бала чакамын багам деп жүргөндөр бар. Семьямы, же болбосо баламы окутайын, билимдүү кылайын, илимдүү кылайын деген ата-энелер бар. Жашы өтүп калгандар. Ошолорго 55 жаштан өйдө бул жагы чектөөсүз, 60 жаш, 70 жаш, 80 жаш, 100 жаш чектөөсүз. Барына колуман келишинче алып салмай сөмный протез тиш салып берейин деп чечтим. Бул Алла тааланын ыраазычылыгы үчүн таза бул жүрөктөн чыккан нерсе. Жүрөктөн чыккан нерсе. Рахмат. Потому что алар билесиздер, жаш өткөн адам же баласына жетпейт, же семьясына жетпейт. Эч нерсеге жетпейт. Ажантаса бул жагына жетпей калат, бул жагына наржана жетпей калат. Ошондойлор көп. Бирок тишим оңдотот элем дегендер дагы көп, андайлар дагы көп. Например, ошо тиши жок адамдар келсе, 55 жаштан өткөн, биз аларга алып салмай тиш салып беребиз. Эми биздин максат тамак чайнаганда бизге Кудай буйруса соогу келип турса, биринчиден, экинчиден өздөрүнө тамак жегенде ашказанына зыян келбесе, тамакты жакшы чайнап жегенде Кудайым буйруса ден соолугу деле мыкты болот го деп ойлойм. Жакшы сүйлөсөң тишиң жакшы болуш керек дейт, Куран окуганда, зикир кылганда, сабак айтканда, жакшы сөздөрдү элдерге жеткизгенде ошондо сооп эң эмеге ошо тиш менен тили керек, Кудай кааласа. Алла разы болсун. Анан жөн эле мындай эле келип тишим оңдотот элем дегендер бизге окшогон жаштар, мисалы, эжелер, карындаштар келген болсо аларга канча процент болот ишке? Мисалы, тез кабардан же сиз Например, тез кабардан келе турган болсо, бардык кызмат боюнча 20%, 10% скидка кылып берейин. Бардык кызмат боюнча. Анан эң негизгиси азыр чистка боюнча 50% скидка кылып берейин. Негизи общий чистка 3000 сом болот. 3000 сом болот. Ооба. Тиш тазалоо, сөк, тиш тазалоо. Аларды 1,5 сомдон кылып берем. 1,5. Ооба. Пломбачы? Пломба негизи орто эсеп менен, например, өтө чоң эмес, кичине эмес, орто эсеп менен айтып берем. Мисалга 2000 рубль болот, алдан 20% скидка кылып берем. Ошондо 1000 канча болуп калат экен, да? Алла таалам разы болсун, ишиңизге береке берсин. Алда элдин кызматына жүрө бериңиз. Адрестерди, бир метролорду келгенде кайсылыктан чыгат, ошол боюнча бир маалымат берип койсоңуз. Адрес метро Красный Ворота. Келгенде биринчи выходтан чыгат.
чыкканда эле полный бизге WhatsApp'tan жазса, баарын толук жеткирип беребиз. Видео аркылуу жөнөтөбүз. Видео аркылуу жөнөтөбүз. Анан ар бир пациентке айтып кетет элем, потому что биз жалгызбыз. Бул жерде мен иштейм. Ар бир адам бул жерде көп чалуулар болот, көп звонок болот, сообщениялар болот. Ар бирине өз убагында жооп бере албай калам. Ошондуктан туура түшүнөсүздөр деп ойлойм. Сабыр. Потом анткени мен иштеп аткан балда бирөө чалса ала албайм, жооп бере албайм. Сиздерге эң жакшы нерсе WhatsApp номерибизди таштап коебуз. Жазып эле коюң болду. Ооба. WhatsApp номерге сиз фамилияңызды, аты жөнүңүздү, жылыңызды, эмне кыласыздар, тиш алдырасыздарбы, салдырасыздарбы, брекет койдурасыздарбы, баарын жазып койсун. Болду. Мен качан бошойм, баарына уже ответ берем, кечиндесе. Күндүзү мен иштесем, кечиндесе түнү уктабастан буларга ответ берип чыгам баарына. Бошсоңуз да. Анан биздин иш убактыбыз эртең менги саат 10дон кечки саат ифтарлыкка чейин, ал орозо айында. Орозо айынан кийин кечки саат 10го чейин иштесек боло берет. Выходной жок. Күнү эле иштейсиз. Без выходной иштейбиз. Суроолор боюнча экрандан номерлерге карасаңыздар, дагы кандай суроолор болсо жооп бересиз буюрса. Кудай буйрса баарына жооп беребиз. Жазгандан кийин көрдүңүздөр, кичине сабыр кылып күтөсүздөр. 1 саат болобу, 2 саат болобу, же 1 күн болобу, убактысы болгондо бек болсун тууганыбыз сөзсүз түрдө жооп берет экен иншалла. Машина менен келген адрес кандай болуп калат? Улицасын айтып коесуз. Улица Садовая, Чернокрестская, дом 8, строение 1. Instagram аккаунтуңуз барбы? Instagram аккаунтубуз бар. Жазып коесуңуз. Жазып Доктор нижний пробел Бек болсун. Кошумча маалыматыңыз жок, а? Жок. Мынакей урматтуу мекендештер, жанагы тиричилик деп көпчүлүгү жүрөбүз. Мисалы, чоң жаш өткөн апаларыбыз, энелерибиз бар, аталарыбыз бар. Ал жагына тарса, бул жагына жетпейт, бул жагына тарса, мына жагына жетпейт деген ошого окшогондор болсо, мисалы, тиш салдырат элем бирок мүмкүнчүлүк болбой атат, жанагындай кичине шартым туура келбей калат деп тиричилик менен алек болгон бүт туугандарыбыз, аталарыбыз, апаларыбыз кайрылса болот. Жашы улгайып калган, мисалы, жаш эжелерибиз деле бар, мисалы, туурабы? Ошого окшондор бек болуп тууганыбыз менен байланышып, өзүңүздөр айтсаңыздар, бул жагы өзү карап, тактап, жазып, анан буюрса кызмат көрсөтүп беребиз, иншалла. Кудай буйрса. Дагы мына бул акциялардын, кызматтардын баары Ороз айынын ыйык эмесине арналып атат. Ороз айынын урматына, Ороз айынын ыйык урматына арналып атат бул баардык эмелер. Потому что биз кызмат кылып калалы, соопту иштеп калалы деген эле максат. Алдан кийинки айтып кетүүчү нерсе баардык орозо бүткөндөн кийин деле ушул WhatsApp номерлерибизге жазып, тишиңиздер ооруса, брекет койдурсаңыздар, тиш салдырсаңыздар, имплантация койдурсаңыздар, баарын келе берсеңиздер болот. Биздеги кызматтар тиш алуу, тиш салуу, тишти тазалоо, пломба коюу, тиштин түрлөрүн салабыз, металлокерамика, циркониевый, винир, имплантация кызматтары бар, брекет системасы менен тиш түздөө, баардык кызматтарды аткарабыз. Келе берсеңиздер болот, обязательно WhatsApp'ка жазылып келесиздер. Жаш балдарга дагы карайсыздарбы? Жаш балдарга дагы карайбыз. Биздин өзүбүздүн врачыбыз бар, детский врачыбыз, ошол врачыбыз карайт. Бирок жазылып келе берет. Бир күн мурун жазылат да, сөзсүз түрдө жазылат. Мынакей урматтуу мекендештер, көрдүңүздөр. Ушундай жакшылык иште жарышкан биздин бир туугандарыбыз, мекендештерибиз көбөйө берсин. Пайгамбарыбыз да айткан, жакшылык иште жарышкыла деген. Аллахтан ыраазы болсун, ушундай орозо улуу айда ушундай жакшылык иш кылайын депсиз. Бул орозо айында жакшылык 70 эсеге көтөрүлөт. Башка күндөргө салыштырмалуу орозо айында сооктур аябай көп болот. Аллахтан береке берсин, ишиңизге ийгилик, ар дайым элдин кызматына жүрө бериңиз. Урматтуу мекендештер, келиңиздер ушул видеону башка туугандарга, биздин мисалы Кыргызстандан, дүйнөнүн чет бурчунан көргөндөр бар да, бүт жака таратып коюш, Москвадагы туугандарыңызга, досторуңузга жөнөтүп коюңуздар. Бул мүмкүнчүлүктү колдон кетирбей, келип, например, 55 жаштан өйдө чоң энеси болушу мүмкүн, тууган уруу болушу мүмкүн. Жөнөтсө деле ссылкаларын бири-бирине жөнөтүп келсе, мен бесплатный кызмат кылып берем. Орозо айына чейин, Кудай буйрса, бүткөнгө чейин. Сиз дагы жакшылык ишке себепчи болуп, ушул видеону башка туугандарга бөлүшүп коюңуздар. Комментарийге жакшы сөздөр жазылып, биздин Тескыбал каналыбызга катталып коюңуздар туугандар. Баарыңыздарга чоң рахмат. Кайсы жерде болсоңуздар дагы алардын сактыгында, коргонда болуңуздар. Орозоңуздар барек болсун.